Кээ бир уламалардан, кээ бир сахабалардан дагы риваяттар келет, алар тажрыйбасынан да риваяттар келет. Ким эртең менен окуса, Аллах Субханала Таала кечке чейин аны сактайт дейт. Ким кечинде окуса, эртең мененге чейин Алла Таалам жамандыктан сактайт дейт. Андан сырткары уламалар айтышат, ким эртең менен окуган болсо Ясин сүрөсүнү, бул хадисте да келет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан, ким эртең менен окуган болсо, кечке чейинки хажатын Алла бүтүрөт. Кандай хажаты болсо, дүйнөгө муктаждыгы, башкасы эмне болсо, Аллах Субханала Таала ал хажатыны бүтүрөт дейт. Эгерде кечинде окуса, таң атканга чейинки зарылчылыгы бар хажатыны Алла Таала бүтүрөт дейт. Ошон үчүн бул сүрөлөр фазилеттүү сүрөлөр, өзгөчө сүрөлөр. Куран баардыгы Куран, бирок Аллах Субханала Таала ичинен өзгөчө кылып койгон сүрөлөр болот. Ошолордун бирөөсү бул Ясин сүрөсү. Ясин сүрөсү дагы өзгөчө эмне фазилетке ээ сүрөлөрдүн бирөөсү. Дагы башка уламалардын келген, сахабалардан келген фазилеттер да бар, тажрыйбалар да бар, баардыгы бар. Бирок алар өз ордуга коюш керек. Шариятыбыз, динибиз биринчи Куранды карайт, эреже. Биринчи Куран, анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү, анан акбал сахаба, анан имамдардын, мужтахидтердин, аалымдардын сөздөрү. Ушу тартип менен кетет. Тартип менен кетилет. Биринчи биз Куранды карайбыз, анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөттөрүн айтабыз, фазилеттер келген болсо. Андан кийин сахабалардын сөздөрүн айтабыз. Эгер алардын тажрыйбасы барбы, алардын бир айтылган сөз болсо, аны айтабыз. Андан кийин мужтахидтердин, аалымдардын сөзүн айтабыз. Ушул тартип менен кетилет. Түшүндүңөрбү? Эч качан мынау сөздөр, мужтахидтердин сөздөрү, сахабалардын сөздөрү же башкалар Куран, хадиске каршы келбейт. Ошол эле магызыны алар баяндаган болот, бирок алар биз аалымдардын сөздөрү дейбиз. Ал пайгамбарыбыз айткан жок, аны Алла Таала айткан жок. Алар өзүнүн илимине таянып, ошол тажрыйбада көргөн нерсесин айтат. Ошолордун бирөөсү ушул Ясинге айтылган дагы уламалардын сөздөрү.